Азыр ушуну да төлөп бере албайт булар. Суракка алыш керек. Абылгазиевди суракка алыш керек. 36 градуста өлбөй атат го. А эмне үчүн 26 градуста өлөт дедиңер? Рыскел Чыныбекович, мына пандемия кырдаалын эми буга чейин эле айтып келдиңиздер, алдын алса болот депчи. Мына эми чет өлкөдөн мына мигранттар баардыгы ушул медицина тармагындагы керектүү нерселерге акча которуп, өзүлөрү кылып атат. Анан мынакей Космосбек Чолпонбаевди, Абылгазиевдин өзүн баш кылып, жоопкерчиликке тартыш керек деп ушундай сөздөр болуп атат. Негизи ушунун баардыгын алдын алып калса болот беле? Анан булар жооп бериш керекпи? Эң азыркы күндүн актуалдуу суроосу ушул болуп тур да. Ушул кара тумоого же болбосо коронавирус таажы вирусуна каршы илдетке деп Кыргызстан эл аралык уюмдардан, батыш мамлекеттерден, бай уюмдардан 627 миллион доллар жардамга келишимге кол койду. Анын 321 миллион доллары келип түштү. Бул деген 47 миллиард сомдун 25 миллиард сому келип түштү. Ушунча каражат менен анан кийин ошого туруштук бере албай, бүгүн карапайым элди кайгыга салган өкмөттүн жоопкерчилиги каралыш керек да. Эл эмне үчүн бүгүн бушайман? Эл эң ириде келген акча кайда кетти деп атат. Анан өкмөттүн биринчи вице премьерлери айтып атпайбы, биз отчет бербейбиз депчи. Эмнеге отчет бербейсиң? Эгер келген акчаны, мен азыр айтып коеюн, 627 миллион доллардын 166 миллион доллар гана грант, ал бекер берилген акча. Калган 461 миллион доллар бул кредит. Кредитти сен жана мен, эл төлөйт. Эл төлөгөн акчанын эл эсебин алыш керек. Азыркы өкмөт ар бир тыйынына чейин эсептеп бериш керек, ачык чыгарыш керек. Бул жака кетти, бул жака кетти, бул жака кетти депчи. Мен айтайынбы, булар вируска эмес, булар минуска иштешкен. Мен бир жолу кыйкырбадым беле Жогорку Кеңештен: вирус бар, вирустун артында минус бар деп. Булар вируска эмес, минуска иштеди. Мисалы, коронавируска каршы келген акчага булар 3 миллион долларга буудай алышты. Бат резервке 200 миллион сомго буудай алды. Анан 100 миллион сомго булар жанагы мэрия таркатпадыбы пакет. Эми аны канча таркатты, канча пакет, баасы канча экенин эл өзү аныктап алыш керек. А дары дармектер алынган эмес да. А эмне үчүн 25 миллиард сомду алып туруп, анан сен 20 ИВЛ алдың? Эмне ушулбу өкмөттүн күрөшө турган нерсе? Анан бүгүнкү күндө поликлиника сайтынын башчысы Дилбар Алимова ошол жардамга келген акчалардын, каражаттардын кандайча пайдалангандыгы, тендерлердин өткөрүлүшү. Биз мыйзамдын баардыгын даярдап бердик. Жогорку Кеңеш өзүнүн милдеттерин аткарып туруп, өкмөткө бүт жеңилдиктерди алып бердик. А өкмөт ушул жерден коррупция кылды да. Коронавирустан коррупция вирусу күчтүү болуп кетпедиби? Булар келген акчаны туура эмес пайдаланышты, максатсыз пайдаланышты. Анын баарын ачыктап чыгарып койду. Анан кийин эми поликлиника алып чыккандан кийин анан кылмыш ишин каржы полициясы козгоду. А буга чейин эмне кылып отурду каржы полициясы иш козгобой? Анын баарын билинген да. Анан чыкты жанагы ушу дары дармектерди кымбат саткан компания: мен бул партияга эч кандай тиешем жок. Сенин тиешең бар, тиешең жок, кеп анда эмес. Кептин баардыгы эмне үчүн кымбат, эмне үчүн кымбат сатып алынды, анан эмне үчүн элге жетпей калды? Болду, ушул эле суроого жооп бериш керек эл. Анан кийин азыр эми Космосбек Чолпонбаевди суракка чакырып атпайбы каржы полициясы. Ошол кездеги ал эмне? Ал башкаруучу эмес, ал аткаруучу да. Бул киши башында туура эмес алып келген. Муну Абылгазиев өзү алып келген. Мен ошондо буну, Чолпонбаевди сунуштаганда эле мен каршы чыккам. Ошондо Абылгазиев менден 6 ай убакыт сураган, эгер иштей албаса, кетирип коюш батыр эле депчи. 2,5 жыл сүйрөдү ушуну. А бирок бул дары саткан адам да, бул дары жазган адам эмес да. Бул он фармацевт, бул хирург эмес, терапевт эмес. Бул ооруну билбейт, бул ооруну айыктырып дарыны сатканды билген адам болчу да. А мурун дагы бул ушундай иштер менен ГКНБда буга козголгон кылмыш иши бар болчу, именно дары дармек менен. Бул 2-3 айдай жатып да чыкса керек эле. Мен муну да айткан болчумун, мына бул болбойт деп. Мына бүгүн азыр жанагы мендеги маалыматтар боюнча бул адамды Кыргызстанга келген дары дармектерди башка мамлекетке өткөрүп сатып жибергендиги тууралуу кылмыш иши козголуп атат. Кептин бар. Бул дегенчи мындай саясат, бул көрпенделик эмес, бул көкмээлик эмес, бул уурулук эмес, бул чыккынчылык. Бул өз элине кылган чыккынчылык. Анан ошого жол берген өкмөт, бул өз элине кылган өкүмзарлык. Анан азыр Алтынай Сейитбекованы дагы суракка чакырып атыптыр да. Мен ачык айтып коюшум керек да, Абылгазиевдин өкмөтүндөгү эң адилет иштеген, эң ак жеринен, ак эмгеги менен, так жүрөгү менен иштеген бул Алтынай Сейитбекова болчу. Анын бир болгон нерсеси Бабановдон жардам сурап койгондугу үчүн кызматтан кетиришкен. Мен буну ачыктап коюшум керек. Аны эмне үчүн кызматтан кетирди? Эмне үчүн кызматтан кетирди? А эмне үчүн штабты башкарган Боронов кеткен, Алтай Сейитбековну кетирди? Алтай Сейитбек штабты башкарган эмес да, Боронов башкарган штабты. Соответственно, Чолпонбаев кеткенден кийин Боронов да кетиш керек болчу, аны жоопко чыгарыш керек, анткени штабты ошол башкарган, өкмөттү Абылгазиев башкарган. Ал экөө эмне кетпей калды дагы, Чолпонбаевди крайний кылтырып, мына азыр салып берип атат. Бул жерде ошол коронавирустун алдын ала албай калган, ошончо каражат турса дагы, эл карантинде камалып жатса дагы, баардыгына макул болду. Каражат келди, эл карантинде камалып жатты, бүт мүмкүнчүлүк, бүт шарттар түзүлүп берди, бирок өкмөт алдын ала албай калды. Алдын алсаң арзан болот, артын алсаң арман болот. Биз бүгүн арманда калдык, арманда калдык. Канча деген адамдар набыт болуп атат. Ушунун ар бир адамдын өмүрү үчүн, ошолордун өлүмү үчүн өкмөт жоопкерчиликте, өкмөт жооп бериш керек. Азыркы өкмөттүн баардыгын керек болсо чыккынчылык үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартыш керек. Өз элине кылган кыянаттыгы, өз элине кылган чыккынчылдыгы, ошол келген каражатты дагы туура эмес пайдалангандыгы үчүн буларды жоопко тартыш керек да. Элге эң биринчи, анан элдин эң биринчи бүгүнкү болуп аткан, эл эмнеге үчүн өзүнүн жанын өзү сактап калыш керек. Анда өкмөттүн эмне кереги бар? Өкмөттүн эмне кереги бар? Өкмөткө бүт мүмкүнчүлүк берсе, өз элин сактап кала албай калды, ооруну кой берип жиберди. А айтпады беле, 26 градуста, бул өкмөттүн компетенттүү адамдар айткан, 26 градуста бул күн ысыса өлөт. 36 градуста өлбөй атат го, а эмне үчүн 26 градуста өлөт дедиңер? А эмне үчүн өзүңөр айттыңар, өкмөттүн адамдары, май айынын ортосунда пик болот, анан басаңдайт деп? Силерге ким айтты? Арстан Алай айттыбы? Эгер силер Арстан Алайдын сөзүнө ишенип отурган болсоңор, буудай дары ала турган акчага буудай алган болсоңор, анда кеткиле. Анда баардыгын жоопкерчиликке караш керек болчу. Бүгүнкү күндө элдин бийликке койгон таламы эң туура, анткени эл билиш керек, анткени 461 миллион долларды эл төлөйт. Эл төлөй тургандан кийин эл: «Эй, эмнеге кетти акча? Биз жөн эле төлөй беребизби? Биз билишибиз керек да, ошол акчалар кайда кетти?» Мүмкүн, силер буну акчаны шайлоого даярдап койдуңарбы же башка жака камдап койдуңарбы? Кептин баары ошол атпайбы. Анан кийин биз ооруну жеңейик, анан жооп беребиз деген, бул жоопкерчиликсиз саясат. Анан кийин сен кантип ооруну жеңген күндө дагы канча адамдар кайтыш болуп кеткен, адамдардын өмүрүн кантип кайтарып келесиң? Мейли, адамдардын көңүлүн кайтар, өмүрүн кантип кайтарасың? Кайтара албайсың да. Бул деген өкмөттүн жок дегенде бул шалакылыгы бар. Шалакылык боюнча да бул кетиш керек болчу. Өз элинен кечинтип, анан бүгүн мактана турган ишиң жок болгондон кийин актана турган ишиң эле калыптыр да. Булар азыр бүгүн болсо эл күнөөлүү, анан кийин бул күнөөлүү, тиги күнөөлүү. Чолпонбаев күнөөлүү эмес, Алтай Сейитбеков күнөөлүү эмес. Кептин баардыгы башкарган Абылгазиев менен Бороновду. Каржы полициясы жана козголгон кылмыш ишинин алкагында Бороновду биринчи суракка алыш керек, Абылгазиевди суракка алыш керек, анан керек болсо баардык ошол тиешеси бар адамдардын баардыгын суракка алыш керек. Ошондо эл ыраазы болот. Анан кийин азыр бир экөөнү кылмышын козгоп коюп, анан штраф салып чыгарып койгон, бул баары деле элдин талабын аткаргандык болбойт да. Эртеби кечпи баары бир деле эл чыгат да, сурай турган күн келет, анткени каалайбызбы, каалабайбызбы, согуш маалында да мынча адам өлгөн эмес да. Анан мына өзгөчө абалды киргизди, карантинди киргизди, элдин баарын үйүнө киргизди, жат деди, жатты, чыкпа деди, чыккан жок. Анан акчанын баары келди. А эмне үчүн бүгүн аяк ушундай болуп келди? Эмне үчүн биз менен эле бирдей Өзбекстандын да бул илдетти алдын жакшы алышты бизге караганда? Аякта набыт болгон адамдардын саны аз, анан кийин алган каражаттары да аз. А эмне үчүн Кыргызстан эң көп каражат алды? 47 миллиард алдык, 47 миллиард алдык, а бюджетке 30 миллиард деген. Анда 17 миллиард каяка кетти? Эл сурайт. Элдин баардыгы азыр келесоо эмес да. Азыр элдин баардыгы мурундай маалыматты только өкмөттүк эле маалымат каражаттардан алып калган жок да. Элдин баардыгы азыр тармактардан алып атат, өкмөт сайтынан келип атат. 47 миллиард сом жардам келип атса, анын мынчасын алган болсоңор, ошол акчалар кайда? Эмне үчүн ИВЛдин жоктугунан канчадан адамдар өлүп кетти? Бул түздөн түз бул кылмыштуу саясат, өз элин өлүмгө түртүп койгон саясат. Рыскел Чыныбекович, мисалы, буга чейин бир атка минерлер коррупцияга шектелип, мындай ушундай болсо, мындай кызматтан кетирип жазалап коюшчу да. Эми азыр сиз айтып аткан Боронов менен Абылгазиевдики айтып атасыз күнөөлүү депчи, бирок булар коррупция эле эмес, элдин баягы өлүмүнө дагы күнөөлүү болуп атат да. Эми ошондо булардын жазасы дагы мындай. Мындай кызматтан кетип эле калып калабы? Жок, андай болбош керек. Бул жерде моралдык, материалдык жоопкерчиликтердин баардыгы бар. Моралдык жоопкерчилик: ал өз элин ушундай кырдаалга алып келген. Экинчи, материалдык жардамдык келген каражаттарды туура эмес пайдаланган. Мындайча айтканда, эки жактан тең зыян келди. Анан ушундай адамдарды башынан сылап, эми кечирип койгула деп туруп узатып койгон, бул тарых үчүн кечиримсиз болуп калат. Анткени биз унутсак да, тарых унутпайт, тарых унутсак дагы, арбактар унутпайт. Канча деген адамдар ошол ИВЛ аппарат жогунан больницада жатып кетти. Алардын артында канча деген көз жаш, канча деген жетимдер калды, канча деген жесирлер калды, канча деген ый калды, канча деген айтылбаган муң калды. Анан ошолордун баардыгын унутуп коюп туруп, буларды болсо чекесинен сурап узатып коюп туруп, анан эртең шайлоого барам деп жүрөт да. Буларды керек болсо, мен айтып атпаймынбы, буларды жанагы чыккынчылык, кыянатчылык, кызмат абалында туруп кыянаттык менен кылган эң оор беренелер менен айыпка тартыш керек. Мына ошондо элдин көксөсү сууйт да, ошондо эл да ыраазы болот. Эл азыр бүгүнкү күндө мындай кырдаалда азыр толук айткан жок өзүнүн үнүн. Убакыт өтөт, бул оору басаңдагандан кийин элдин бийликке болгон талабы күчөйт. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Ал азыр айтып атпайбы, жок, эл азыр сөөктөрдү жашырат, кыркын өткөрөт тигиндей. Андан кийин сурап баштайт: менин бир тууганым моундай оорудан кайтыш болду, буга мен өкмөт күнөөдү. Ар ким өкмөт. Мына азыр 2,5 миң дарыгер илдетке чалдыкты. Илдеттин алдын ала турган врачтардын илдетке чалдыкканы бул эмне деген? Бул эң жоопкерчиликсиз. Анткени ошол ак халатчандарга, ак халатчандар биринчи ошолорго СИЗ деп коет, средства индивидуальной защиты, ошону алып берген эмес да. Анан азыр эми ар кимине 200 000 сомдон төлөп бересиз да. Азыр азыркы бүгүнкү күндө төлөп бере турган акчасы 250 миллион сом врачтарга. Азыр ушуну да төлөп бере албайт булар, ушуну да төлөп бербегенге аракет кылышат. Байкуш ак халатчандар ажал менен, өмүр менен өлүмдүн ортосунда туруп күрөшүп, өз өмүрлөрүн тобокелге сайышып, оору жуктуруп алса, анан ошолорго 200 000 сомду бербей жатпайбы. 200 000 сомду кой, 4000 сомдук айлыктарын бербей жатыптыр. Мына мен ушул жердеги Военно-Антропкадагы врачтар менен күнүгө барып жардам берип атам, ошо тамактарын алып берип, анча мынча жетишпейин десем, ушулар айтып атат: эми 4000, 5000 сом айлык алабыз, ушуну 2 ай зарлатып араң бер дейт. Анан эмнени күтсө болот бул өкмөттөн? Албетте, бул тарыхтагы кыргыздын эгемендиктен берки келаткан эң алгылыксыз, эң акылсыз, алсыз өкмөттүн эң начар иши болду. Буну каалайбызбы, каалабайбызбы, булар мыйзам алдында жооп бербей коюшу мүмкүн, бирок тарых алдында, абийир сотунан, акыреттин сотунан булар кутулбайт.